Кутмандуу таңыңыздар менен урматтуу телекөрүүчүлөр, жалпыңыздарга бул таңда дагы бир жолу салам айтабыз. Негизи ийгиликке жетүү үчүн таңды эрте башташ керек деп көпчүлүк буга чейинки ийгиликтүүлөрдүн баардыгы айтып келгендей эле, баарыңыздарга эрте туруңуздар, биз менен бирге болуңуздар деп айта кетели. Анткени бүгүнкү күндүн эсебинен бир да болсо, кичине болсо дагы ийгилик жаратууга ар бирибиздин аракетибиз күч болсун дейли. Урматтуу телекөрүүчүлөр, баарыңыздарга Кутман таң. Кеч Айчели өзүнүн программасын, өз ишин баштайт. Мен Айпер Адамкулова 2 саат бою кызматыңыздарда болом. Анда эмесе биз баштайбыз жана ачык деп жарыялайбыз. Көрсөтүүбүздүн башкы дөмөртүүсү Пиала Голд чайы. Жаңы Пиала Голд Ceylon дүйнөлүк эксперттер тарабынан сиздин табитиңизди жана үй бүлөлүк салттарыңызды эске алуу менен түзүлгөн. Алар эң жаңы чай чалбырактарын кылдаттык менен тандап алышкан. Алар сиздин үй бүлөңүздө жакшы көргөндөй, эң сонун чай үчүн жыпары жыттуу жана бай даамдын эң сонун айкалышы. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Үй бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй бүлөлүк түшкү тамакпы? Пиала Голд Ceylon сүйүктүү тамактарыңыз менен мыкты айкалышат. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Бүгүн бизде конокто көп таланттын ээси Адина Мыктыбекова бүгүн конокто. Бизде ырчы, ошол эле учурда, азыркы учурда актуалдуу болуп жаткан СММ адиси десек болот. Адина, кош келиңиз. Эл журт менен амандашалыңыз энди. Кош келдик. Көргөнүмө өтө кубанычтамын. Барыңыздарга салам. Кош келиңиз. Алгачкы эле суроо мындай болсун. Эртең менен таңыңыз кандай башталат? Мындай видео тартуу менен башталбайбы? Көбүнчө блогерлер анткени эртең менен кандай турушат, кандай чай ичишет, ошондон бир видео тартуу менен башташат го? Жок, мен азыркы учурда ошол СММ адиси менен өзүм автордук курсумду ачып аткам. Ошого байланыштуу күнү түнү сабактарды даярдап жатам. Ошого байланыштуу мен түндө да уктабай, күндү түнү уктабай, элдин баягы эмесин алгандан кийин эртең менен турбай калып атам азыркы учурда. Түштөн кийин туруп, анан демек эртең менен өтүп кетип мен көп жашоомду көргөзө бербейм Инстаграмда мындай. Чай ичип атам, өзүңүз көрбөйсүзбү? Ажып. Бирок башкаларга үйрөтөсүз. Бирок башкаларга үйрөтөм. Буюрса башташ керек, Ооба. Ырчылык өнөрдү да алып келет экенсиз да. Ошол жаатта айта кетсеңиз, канча убакыт болду ырдап атканыңызга? Ырчылык тармак болсо, бул жөн гана хобби. Мен кичке кезимден күзгүнүн алдында чоңойгом, пульт кармап, тарак кармап, микрофон деп элестетип, ырдап, бийлеп чоңойгом. Анан кийин багы туугандардын арасында, жакындарымдын арасында бир той ушундай болуп калган кезде ырдап калчумун. Ошол кезде тамадалар сен ырдасаң болчу да экен, жар айтсаң болчу да экен, үнүң бар экен, ырда деп мотивация берип койгон. Анан ошондон кийин ырдап калгам. Ошондон алардын сизге бир көмөк көрсөткөнүнөн улам эле ырдап чыгып калдыңыз, Ооба. Жакшылыктарды эле ырдайсызбы, же болбосо профессионалдуу түрдө ырларды жаздырасызбы? Жакшылыктарды эле, элдик ырларды, буюрса өзүм автордук ырларыма. Негизи баягы ырчылыкты өзүңүз эле баягы күзгүнүн алдында кичинемден бери келатам деп атпайсызбы? Анан бул талант ата энеңизден өттүбү же ким тараптан өттү эле? Негизи тай жагым баардыгы өнөрлүү адамдар. Анан үйдөн болсо апам ырдайт. Ойлоп коюш тай жагым өтүп калсам керек деп. Анда эмесе өзүңүз жөнүндө айта кетсеңиз, кененирээк кайсыл жактын кызы болосуз, кесибиңиз жөнүндө? Өзүм Үскөл областындагы Үскөл районунун Чырпыкты деген айылынан болом. Жашым 26-да. Кесибим болсо азыркы учурда ошо соц тармактар өнүгүп атканга байланыштуу СММ адисин тандадым. Бирок чоң окуу жайын бүтүргөн эмесмин. Музыкалык билимим жок. Өзүм тубаса ырдап өтүп калдым. СММ адиси боюнча кененирээк токтоло кетсеңиз, азыркы учурда бул баягы тармактын
элге канчалык кереги бар болуп атат, эл ошончолук көп окуп жатабы, ошолор жөнүндө айтып кетсеңиз, анан кандай жардам этип атат дегиле? Бул кесип негизи бизнес жүргүзөм деген адамдар үчүн керек. Өтө анткени азыр баары эле бизнесмен болуп, жаштардын баары бизнес тармактарына өтүп атат. Ушуну жүргүзө турган SMM адиси сөзсүз түрдө керек болот. Азыр бардыгы жаш муундардын бардыгы ошо бизнес жаатына өтүп жатышат. Ошонун аркасын бизнести жүргүзө турган сөзсүз түрдө SMM адиси керек болот. Азыр Кыргызстан рыногунда SMM адистери өтө аз. Ошого байланыштуу мен жакында эле ошол өзүмдүн авторский курсумду ачтым. Көбү кызыгып, көбү катталып окуйбуз деп кызыгып жатышат. Жаштар, айылдагы эжелер. Автордук курс деген өзү кандай? Анан эмне өзгөчөлүктөр бар? Автордук курс деген мен өзүмдүн 4 жылдык билимимди топтоп бир өзүм программа түздүм. Ошол программанын негизинде ал жерге плюс бонустарды, башка дагы соц тармактарында кошуп, элдерге кандай десем, элдердин бир көйгөйлөрүнбү же кандай керектүү нерселерин ооба кошо алып кеткенге коштуңуз, ооба. Түшүнүктүү. Негизи бул жаатта өзүңүз кимден билим алдыңыз эле, каяктан алдыңыз эле? Мен 4 жыл мурун Бакуля Мырзабек кызы деген эң алдыңкы Кыргызстан боюнча эң алдын келе жаткан продюсер, ошону билим алгам. Өкүнбөйм. Эмне алдыңыз ал жактан? Эмне өзгөчөлүктөр бар? Бул жерден мен ошо соц тармактарды бардыгын жүргүзүү, мен да буга чейин бирөөнүн бизнестерин жүргүзүп, алдыга соода сатыктарын жасап, ошентип иштеп, кызмат кылып жүрдүм. Ал эми азыр өзүмдүн авторский курсумду ачып, буюрса. Өзүңүз бизнес жаатында иштеп көрдүңүз беле? Ооба. Азыр деле алектенем. Женский одежда интернет-магазиним бар. Буга чейин болсо офлайн точкаларым болгон. Бир себептерден улам жабылып, азыр онлайнга өтүп кеткем. Азыр көбүнчө ошол айтышат го, онлайн эле жеңил, анткени башка жерлерде офлайн кылганда баягы акча төлөш керек, аны дегендей. Элдин баары эле онлайнга өтүп кетсе кандай болот азыркы күндө? Бирок азыр онлайнда болуп атат, чындыгында акчанын баары. Ошону жүргүзгөн, ошону алдыга жүргүзгөн ошо сөзсүз түрдө SMM адиси керек болот да. Эгер SMM жаатында сенин эмең опытың жок болсо, биз болсо маегибизди уланта берсек, азыркы учурда жакшылыктар баягы сезонго карабай уланып баштабадыбы? Көп эле чыксаңыз керек, мисалы эми сизде кандай билбейм, бирок көпчүлүк баягы элге таанымал ырчылар бир күндө мынча тойго барып атабыз, анан мен мынча жар айтып атам дешет го. Сизде канча убакытта бир тойлор болуп турат? Чынын айтсам, бирок азыркы акыркы убакта тойлорго чыкпай элемин. Бирок заказдар түшүп атат. Тынбай эле, бирок албай элемин. Себеби ошол өзүм курсумду ачып атканга SMM боюнча ооруп калып атам, ошого байланыштуу. Ооруп калганга байланыштуу азыр албай жатам, буюрса, бирок алдыда иштейм деген ойлорум бар. Кандай ырларды элге тартуулап жүрөсүз? Көбүнчө мен шаңдуу ырларды ырдаган жакшы көрөм. Шаңдуу ырларга көбүнчө басым жасайм. Кимдердин ырлары? Биздин эстрада ырчылардан көбүнчө жаш муундардан Нуриланыкын көп угам ырларын. Аябай тойго ылайыктуу, өтүмдүү ырларды ырдайт. Көбүнчө ошону Нуриланыкын. Өзүңүз ырдаганда жаңы ырларды жаздырасызбы же мен өзүмдүн кайра жаздыруу мененби? Ооба. Азыр автордук ырлар менен эми иштешип баштадым, буюрса.
өзүмдүн авторлуктарым эми болот. Өзүңүз ыр жазасызбы? Өзүм да жазам. Бирок азыркы жаздырып аткан ырларым башка акындар жазып берип атат. Буюрса өзүм да жазганга аракет кылам. Кайсы тематикада көп эсе болот? Тамашалуу ырларды. Тамашалуу ырлар, Анткени тойлордо же болбосо тамашалуу ырлар негизи көбүнчө хит болуп кетет да. Жакшы мааниге жаздырсак. Ошол ырдаганыңызды, жакшылыктарга чыкканыңызды өзүңүз баягы өзүңүздүн баракчаңызга чыгарасыз да, ошентип эле анан эл көбүн эсе таанып атса керек, бирок өзүм жашоомдо көп чыгарбайм деп айттыңыз жогоруда да. Ошо акыркы моменттерде да. Бирок негизи активно белгилүү бир жерлерде гана чыгарып турасыз. Демек, баягы социалдык тармак жок, азыркы учурда бизнести деле же болбосо башка тармакты деле алып кетүү мүмкүн эмес болуш керек, анткени эгер ырчы болсоң, ырчылыгыңды чыгарып туруш керек, эле көрсөтүп туруш керек, мен чыгып атам деп айтып туруш керек да. Өзүм дагы СММщицамын. Бирөөгө акча төлөбөйм, бирөөнү жалдабайм, өзүм баракчаларымды өзүм алып барып иштеп, азыр аябай көңүл бура баштадым баракчаларыма. Жакшы, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз болсо маегибизди улантабыз, бир аздан кийин эч кайда алыстабай туруңуздар. Деги эле мына ушул тармактагы кызыктуу учурлар менен сиздер менен бөлүшүп, көп суроолорго жооп бергенге аракет кылалы. Эч кайда алыстабай туруңуздар. Ана эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, барыңыздарга Кутман таң калаага кел чай ичели программасы. Бул таңда биз менен ар бириңиздердин үйүңүздөрдө коноктобуз жана биз менен бирге болуңуз дейли. Көрсөтүүбүздүн башкы дем берүүчүсү Пиала Голд чайы. Жаңы Пиала Голд Ceylon дүйнөлүк эксперттер тарабынан сиздин табитиңизди жана үй бүлөлүк салттарыңызды эске алуу менен түзүлгөн. Алар эң жаңы чай жалбырактарын кылдаттык менен тандап алышкан. Алар сиздин үй бүлөңүздө жакшы көргөндөй эң сонун чай үчүн жыпар жыттуу бай даамдын эң сонун айкалышы. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Үй бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй бүлөлүк түшкү тамакпы? Пиала Голд Ceylon сүйүктүү тамактарыңыз менен мыкты айкалышат. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Биз болсо көрсөтүүбүздү уланталы, адаттагыдай маекти кайрадан уланта берсек, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде Адина Мыктыбекова конокто экенин эсиңиздерге салып өтөлү. Адина, жеке жашооңуз жөнүндө айтып бериңизчи, биздин көрүүчүлөргө кызык болуп калды болуш керек. 26да экенсиз. Ооба, жеке жашоом боюнча айта кетсем, 2 баланын сүйүктүү мамасымын. 2 балаңыз бар, 26 жашта, анан суп-суу, апарык. Рахмат. Бойдок кыздардай көрүнөсүз. Рахмат. 2 балам бар, азыркы учурда окушат, мектепте окушат. Мектепте окушабы? Канча жашыңызда турмушка чыккансыз? Өзүм негизи почти 18 жашымда турмушка чыккам. Бирок жашоодо ар кандай биз ойлогондой нерсе, биз күткөндөй нерсе болбойт экен. 2 жолго түшкөнбүз, жолдошум менен. Бирок тынч, жакшы, бири-бирибизди түшүнбөй менен, урушпай талашпай, 2 жолго түшүп, балдарды бирге карайлы, мындай кылалы деп ар кандай нерселер болуп кетет экен. 2 ажырым жолго түштүк, андан кийин азыр балдар азыркы учурда кайын журтумда. Апамдар менен, кайын журтум менен жакшы мамиледемин. Алар да колдоп турат, сен иштешиң керек, жашсың, биз балдарың карап турабыз деп. Ушундай жардам берип, поддержка кылышат. Балаңыздар канчада? 7де, у кызым. Анан балам 6да. Эң сонун. Аларда да мындай ушундай ырчылык жаатында өнөрлүү болуп бир таланттарын көрсөткөн учурлар болобу? Ыр жагын эмес, бий жагы. Негизи мен бийге да жакынмын. Кичке кезинен бийлеп, ырдап, ошо айткандай эле көзгөнүн алдынан чыкчу эмесмин. Бирок точно бий жагында таланттар бар балдарым. Экөө тең бийлейт-пи? Экөө тең аябай катуу бийлешет. Жакшы. Аларды кийин колдойт белеңиз ушул чыгармачылык чөйрөгө аралашканын? Ооба, колдойм. Азыртан эле мындай Кудайдан деле тиленем, мындай
элдин адамдары болсо экен деп ушинтипчи. Мисалы ушул балдардан көп нерсени көрсө болот деп коет го, кичинесинде эле кандай болсо кийин ошол тармакты улап кетет деп. Би жагын жакшы дедиңиз, анан дагы эмнеге жакыныраак экенин байкап атасызбы? Азырынча мындай ырдап эме кыла берет, бирок бийлеген жагын көбүрөөк көргөзүп атышат да таланттарын. Ойлоп коем бийчи болот го деп, бирок бара-бара чоңойгон сайын дагы биле жатарбыз. Неге кызыгып жаткандарын. Кандай апасыз? Урушасызбы балдарыңызды? Негизи азыр бала тарбиялоо өзүнчө бир чоң сабактарды өтүп үйрөнүп атпайлыбы? Анан кандай апа болуш керек азыркы заманда, азыркы күндө? Азыркы заманда мен оюмча балдарга жашына жараша мамиле кылыш керек да. Мен азыр урушам балдарды чындыгында. Себеби азыркы балдар бардыгын түшүнөт, бардыгын билет. Биз кичкей кезибизде телефон эмне экенин деле билчү эмеспиз го. Азыркылар чоңойгондо билбедик. Ооба. Азыркылар бардыгын билет, телефонду кандай колдонорун да билишет. Ошондуктан урушканга туура келет, телефон кармаса, акча кармаса, анан мынтип урушуп коем. Орду менен. Бизде мисалы кичине кезечетин айтканда жакшы эле урушуп, керек болсо чап, жакшы эле бир башкача тарбияда өскөнбүз да. Анан азыркы мезгилде баягы көпчүлүк ата-энелер балага өтө көп катуу урушпаш керек, анан деп урушуп калса дагы психолог алып барып, чаппаш керек, кол тийгизбеш керек деген бир атайын эрежелер кирип калбады. Ар кимдики ар кандай, бирок ошол нерселерге кандай карайсыз? Мындай баланы кээде чап койсо болобу? Өтө эле эркелетпеш керек. Эркелетсең башыңа чыгып алат чындыгында. Мен лично өзүм көп эркелетем, эркелетчү жерден мээримди берем. Бирок урушчу жерден урушуп коем. Анан мен деле көрөм башка ата-энелерди балдарын бөпөлөп, мынтип сөз тийгиздирбей, урушпай ошентип чоңойтуп аткан балдарды да көрүп атам. Бирок тарбияларын дагы айырмалайм да. Өзүм балдарым менен мен урушуп атам, тигилер урушпай эле деп башкалар менен салыштырып калган учурум болот. Азырдадан мындай урушуп десе баягы урушуп катуу мынтип эмес, баягы тентек кылганда, телефон кармаганда көп кармаба деп мынтип тарбиялуу жолдо урушуп койгон бар. Баягы ата-энеден дагы балдар коркуп турганы деле бир четинен жакшы болуш керек, анткени бир нерсени жасайын деп кичинебизде биз ой апам урушат, атам урушат деп токтоп калчубуз да, ошондой сыяктуу мен да ошол ойго кошулам да, анткени урушуп турганда бала сестенет да. Ошол нерсени дагы жеткирип туруш керекпи деп. Эми азыркы күндө ар ким ар кандай тарбиялоодо, бул ар кимдин эрки дегендей, кыскасы балдарыбыз сонун өссүн дейли. Анан көп нерсе ушул балдарыңызга айткан сөзүңүз кандай? Эмне кеңеш бересиз аларга? Балдарыма көбүнчө жакшы окугула, ыймандуу болгула, ынсаптуу болгула, көбүнчө ыйман тилейм, ден соолугун тилейм. Постоянно жаныма келгенде баттан келип турат. Ошол кезде ыймандуу болгула, минтпегиле, урушпагыла деп көп акыл насааттарымды айтып турам. Бирок азыркы балдар бат мээсине кабыл алат, акылына. Анан баягы чоң апаларына барганда апам минтип айтпадыбы, мамам минтип айтты, бизди моюнтпегиле деди деп акыл эстерине менин айткан сөздөрүмдү алып калат. Апамдын, кайненемдин айткан сөздөрүн кайра мага айтып келет да. Апам минтпегиле деген, акча кармабагыла деген, өзүңөр жалгыз көчөгө чыкпагыла деген сыяктуу. Акча карматпайсызбы? Акча карматпайбыз. Себеби эмнеде?
Себеби өзүнүн убагы болот акча кармаганга. Анткени бала акчаны билип алса, магазинге чуркайт, ар нерселерди кылышы мүмкүн да. Ошондон коркосуз. Кайын журт жагым ошентип тарбиялап келатат да азыр. Акча карматпайт, телефон карматпайт. Мультик көрсө дагы телевизордон көрүшөт да. Ошол жактан коюп берет. Бирок телефон карматпайт. Мен болсом негизи карматып кое берет элем. Апам айткандан кийин көп бербе деп эме кылгандан кийин бербей калдым да өзүм дагы. Ошо туура нерсе экен деп калдым. Түшүнүктүү. Жолдошум менен эки ажырым жолго түшкөнбүз дедиңиз. Кайын журтум, апам деп, кайненем деп сүйлөйткөнсүз болбой эле. Жакшы мамиледе калганыңыз аябай жакшы болуптур. Анан баягы өзүңүз жаш болгондон кийин кайрадан турмуш куруу ойлору болсо керек, албетте. Бул жаатында пландарыңыз кандай? Ооба, эми кыз болгондон кийин турмушка чыгыш керек. Көз карашым жакшы, эми баягы биринчи жашооң болбой калса, ишенем, сөзсүз түрдө экинчи жашоодо бактылуу болосуң деп, экинчи турмушта. Ошол нерсеге ишенем. Анан баягы кыргыздар көбүнчө баягы балдары бар экен, анан деп мындай ар кандай сөздөрдү айтыш, ошол сөздөрдөн эле корком. Негизи айтыштуу эле же өзүңүз алдын ала коркотосузбу? Жок, мындай мен өзүм билгизбейм, мындай балдарым бар экен. Бат эле мындай бат эле болочок буюрса жолдошумдун туугандарын, ата-энесин бат эле мындай эме кандай десем билгизбей, мындай эки балам бар экенин деп жакшы кабыл алат деген ойдомун. Сиз деле кийинки жолдошуңуздун балдары бар болсо кабыл алсаңыз керек. Ооба. Анткени өзүм башымда турган нерсе. Түшүнбөскө, түшүнүп көрүү керек. Жакшы, эң сонун албетте бул нерсени дагы айтып сүйүнчүлөйсүз болуш керек. Биз күтөбүз, албетте баягы кыздын эмне деп койчу эле, бактысы кырк деп койчу эле, ошондой сыяктуу бир айтылып коет анын сыңарындай. Бактылуулук каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз болсо Эл чайчы эле программасын уланталы. Сиздер тарапта дагы мына ушул СММ адиси азыр ошол кийинки бөлүгүбүздү ошол тарапта көбүрөөк сөз кылабыз. Баягы суроолоруңуздар бар болсо, мына ошол жоопторду болушунча алып калганга аракет кылалы. Сиздер болсо эч кайда алыстабай туруңуздар. Азыр биз бир канча тыныгуудан кийин кайрадан маегибизди улантабыз. Азыр болсо жакшы бир музыкалык чыгарманы сиздерге арнайлы. Чын жүрөктөн болсун, кабыл алыңыз. Программабызды улантабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Көрсөтүүбүздүн башкы дөмөрчүсү Пиала Голд чай. Жаңы Пиала Голд Ceylon дүйнөлүк эксперттер тарабынан сиздин табитиңизди жана үй-бүлөлүк салттарыңызды эске алуу менен түзүлгөн. Алар эң жаңы чай жалбырактарын кылдаттык менен тандап алышкан. Алар сиздин үй-бүлөңүздө жакшы көргөндө эң сонун чай үчүн жыпар жуттуу жана байдаандын эң сонун айкалышы. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Үй-бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй-бүлөлүк түшкү тамакпы? Пиала Голд Ceylon сүйүктүү тамактарыңыз менен мыкты айкалышат. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Биз болсо келген коногубуз менен маегибизди уланталы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Адина Мыктыбекова бизде конокто экен, эсиңиздерге салып өтөлү. Адина, эфирге бир аз көнүп калдыңызбы? Ооба, көнүп калдым, бир аз көнүп калдыңыз. Сүрдөп калып атам. Кечирим сурайм. Ата-энеңиз, бир туугандарыңыз жөнүндө айтып берсеңиз, алар каякта, көлдөбү, бул жактабы? Мен өзүм 5 бир тууганмын, толук үй бүлөдөнмүн.
эки улуу эжекем бар, байкем жана иним бар. Кудайга шүгүр. Тиреген инилерим, өйдө да карап турган байкем, эжелерим бар. Азыркы учурда көлдө турушат, бардыгы. Көлдө турушат. Бардыгы үй бүлөлүү, үйлөнгөн, жайланган, эжелерин турмушка чыккан. Ар ким өзүнүн жашоолору менен. Апам да көлдө, эң кичүү иним менен турат, келиним менен. Ошо. Жакшы. Алар да таланттуу болсо керек, жалгыз эле сиз чыктыңыз беле? Негизи үйдөн чындыгында үйдөгүлөр айтып калат, сен ар тараптуу эмең бар, талантың бар деп айтып калышат. Бирок чындыгында үй бүлөдө мен экем ырдап, бийлеп, бир нерселерге кызыгып, ар тараптуу болгону жакшы көрөм. Бир нерселерди ачкандан, бизнес ачкандан, бир чоң нерселерден коркпойм да. Ушундай жерим бар. Кээбилер бир кичинекей бир нерсе ачкандан коркушат го. Мен коркпойм, көбү таң калат, кантип коркпой каласың ушуларды депчи. Анан коркпойм, бир нерсе ойлонуп жатсам кечинде эртең мен барып кыл салышым керек да, ошол нерсени кылмайынча ошо жанбай ошентип жаман боло берем. Өзүм жаман сезинип кыла албай калсамчы, бирок кылганга аракет кылып, ошентип маган үйдөгүлөр ошо айтат. Башкача эмелерим бар депчи, аракетчилсиң деп. Анан эң улуу эжем бар, ал ошо мугалим, чоң окуу жайын бүткөн, ошол калгандары көп нерселерге кызыкпайт. Мындай өздөрүнүн жумуштары бар, ошол боюнча эле. Жогоруда айтып өттүңүз, ушул бир нерсени ойлонгондо жасайм депчи. Чынында эле баягы риск керек деп коеттук го, бизнес баштаганда деле же башка бир нерсе баштаарда. Алгач баштаганда эле бардык нерсе боло бербейт деп айтышат да. Ооба. Сизде да ошондой болобу? Болбой калса эмне кылыш керек? Мен негизи эң биринчи бизнесим бул салон болду. Салон ачып, эң биринчи эмем ошол болду. Кадам өзүм баягы бардык жанагы кызмат көрсөтүү салон боюнча, ошо боюнча өзүм окуп, билим алып, чач тарач, маникюр, педикюр деген сыяктуу, кирпик жасоо, ошолор боюнча өзүм окуп, анан сразу эле салон ачып кеттим, коркпой эле. Бирок болбой баягы даяр болуш керек экен эки нерсеге. Болот, өнүктүрө аласың же болбойт деген сыяктуу эки нерсеге дайын болуш керек экен. Бирок баягы жүрбөй калса ишиң, эч кайгырбадым. Значит, бул менин тармагым эмес деп, бул менин багытым эмес деп эле өзүмдү ошентип алдап коёттум. Анан азыр мына эми ошо 1 жыл аралык болду, өзүм багыттарымды ошо таап келтам да, мага кайсы болот. Көрсөм мен ошо соода сатыкка жакыныраак кем да. Соода сатыктарды кылганды, ошолорду жакшы көрөт экенмин. Мисалы, сиз айтып калбадыңызбы, демек бул мен үчүн эмес деп эле жөнөкөй эле кой бердим депчи. Ошол бизнести, салонду баштаганда ошончо акча салыш керек, анан акчанын баары кетет дегендейчи. Ал тарабы кандай болду? Анткени өзүң сынап көрүшүң керек экен ар жактан. Баягы экинчисен ал нерсени айтпагандай болупчу, биягында мээңде калып калбаш керек да, ал нерсе салон качан салон ачам, салон ачсам деп мечтайт этпей, сразу кылып көрүш керек. Болсо болду, болбосо жок. Ошентип өзүмдү ошентип сынап көрдүм. Негизи менин кесиптерим эмес экен ал салон. Салон тармагы дагы кайсыл жактарда сынап көрдүңүз? Андан кийин кафе иштеттим. Кафе иштеттим, бирок ал жерден аябай жакшы болот. Ал жерден да өзүм повар болуп, өзүм тамактар жасап, өзүм изденип, ютубтардан карап, ар кандай түрлүү тамактарды чыгарганга аракет кылып, ошентип өзүм повар болуп иштедим. Ошол чоң бир кафени алып, өзүм жалгыз иштеттим чындыгында. Эште өзүм жалгыз
тандыр шашлыктар жасачумун, өзүм тандырга жапчумун. Бүт өзүм кылгым келчү, анткени өзүмдүкү да. Өзүңдүкү болгондон кийин эмне болсо дагы кылат экенсиң. Ошентип повар да алып, жумушчулар да алып, ошентип иштетип жакшы болуп атты. Бирок бир себептерден улам ал дагы жабылып калды. Мурда жылы ушул убакта иштеп аткан болчумун. Бирок баарына жетишчүмүн. Ал жерди алып кетип, тойлорго да чыгып, кийим жаатында иштетип, кийим дүкөнүндө. Баарына жетишип аттым. Мына ушундай, демек, эмне болсо дагы баягы оюңда кылып көрүш керек деген ойду айткыңыз келет, ооба. Кылып көрмөйүнчө ошо жаман боло берем, уктай албай. Бул кыял боюнча калып калбаш керек экен да, демек аткарып көрүш керек. Кылып көрүш керек, жасап көрүш керек. Жакшы. Азыркы учурдагы мисалы жаштарга, кыздарга эмне айтар элеңиз? Азыркы күндө бир мотивация бере турчу эмне сөздөрүңүздү айтат элеңиз? Азыркы жаш муундарга, өзгөчө кыздарга туура кесип тандоо, баягы азыр чындыгында жаш муундар көбүнчө интернет булактарындагы ушундай SMM жана SMM өзү багыттарга бөлүнүп кетет го, мобилограф, ушулардын маркетолог деген сыяктуу бул жерде интернет булактарына өтүштөрүн каалайм да, себеби азыр заманда өнүгүп жатат, интернеттерде өнүгүп жатат. Акчанын баары ушу интернетте деп айтмакчымын. Интернеттин бир жакшы жери бул нерсени каалаган жериңде чай чоотуппу, может бир жерде эс алып жүрүппү, иштей берчү нерсе да. Режим жок. Каалаган учуруңда, каалаган кайсы жерде тойдо болбой иш кылып, любой жерде машинада кетип баратып иштей берсең болот. Ооба, иштей берсең болот да. Туура багыт тандооңуздарга мотивация берет элем. Жакшы. Сонун анда келиңиз Адина, бизге бир чыгарма аткарып бере аласызбы? Ырдап дегенде биздин көрүүчүлөрүбүзгө аткарып берсеңиз жакшы болот эле. Ооба, аткарбай койбосом уят го. Эмне чогулуп жүрөм деп. Айта кеткендей, буга чейин ошо Нуриланын тамашалуу ырын кайсы ыр эле? Так. Аталышы унутуп калдыңызбы? Мейли, аталышы билбесеңиз деле ырдай бериңиз. Тамашалуу ыр демек, Эх махаббат деген чыгармасы Нуриланын. Сүйгөнүңө жеттеп берет алтын апам батасын, бирок кызы сүйүп калды 4 баланын атасын. Ал сүйүүгө жетмек кайда, коюп тынч эле жашасын. Андан көрө көз алдымда алып койдум баласын. Кайра аткарсам болобу? Ырдай бериңиз, улантып эле аткара бериңиз. Колуңузга алып алсаңыз болот, текстин карасаңыз. Кайра баштан айта берейинчи. Сүйгөнүңө жеттеп берет алтын апам батасын, бирок кызы сүйүп калган 4 баланын атасын. Ал сүйүүгө жетмек кайда, коюп тынч эле жашасын. Андан көрө көз алдыма алып койдум баласын. Эх махаббат, жашка карап келсең болуу адамга. Сонун мына ушундай чыгарма болуп өттү. Бул тамашалуу кыргыз эстрада ырчысы Нуриланын аткарып жүргөн чыгармасын биздин коногубуз болушунча аткарганга аракет кылды. Сонун, жакшы ыраазычылык билдиребиз. Негизи кыргыз эстрадасындагы ырчылардан дагы кимдерди баалап жакшы ырдайт деп билесиз? Негизи үн боюнча айта кетсем, үн боюнча
Мирбек Атабеков сөз түрдө каникей өзүнүн образы менен үнүн дагы өзгөчөлүгү жагат. Анан көбүнчө азыр баягы улуу муундар айтып калчу эле, баягы жаш өткөн сайын Бекборбиев, Сыймык Бешекеевдин ырларын угуп калат экенсиң дегенге көп маани берчү эмесмин. Азыр дагы өзүмдүн жашым өткөн сайынбы билбейм, мен дагы Бекборбиевдин, Сыймык Бешекеевдин ырларын угуп калдым чынында да. Азыр ошо адамдардын ырларын көп угуп алып аткан учурум. Ыр жаатында демек баягы улуу мундун чыгармаларын дагы сүйүп угуп баштадым дегиңиз келет, э? Ооба. Жакшы, эң сонун чоң рахмат сизге, Адина, келип бергендигиңиз үчүн. Ыраазычылык билдиребиз, чыгармачылык ийгилик каалайбыз, бизнесиңизде да өнүгүүлөр болсун дегендей, жана башкаларды окутам деп атасыз, аларга да ийгиликтерди каалайбыз. Сизге чоң рахмат келип бергендигиңиз үчүн. Сиздерге да рахмат. Чоң рахмат. Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн бизде Адина Мыктыбекова конокто болду. Ал эми алып баруучу мен Айпери Адамкулова болдум. Сиздерге бүгүн болушунча жакшы бир маалыматтарды бергенге аракет кылдык. Сиздер болсо бүгүнкү күндү эң сонун маанайда уланта бериңиз дейли. Биз сиздер менен коштошпойбуз, болгону кийинки эфирден гана көрүшкөнгө чейин дейли. Кайрадан көрүшкөнчө жакшы туруңуздар.